Бул соода түйүн Жалал Абад шаардык мэриясынын тапшырмасы негизинде уюштурулду. Бул соода түйүндө негизинен, биринчиден, элдерге арзан эт менен камсыз кылуу жана ошондой эле фермерлерге шарт түзүп берүү. Бул фермерлер өзүнүн малына келип союп, эч кандай төлөмдөрү жок. Жалал Абад шаардык ветеринардык башкармалыгы тарабынан тиешелүү баягы тактамаларын алып келип, бизге кайрылса, биз бул соода түйүндү уюштуруп беребиз. Келип өздөрүнүн этин сатып кетсе болот. Бул жерде бүт ошо эт сатканда бүт шарттар бар: холодильник, тараза, анан эч кандай баягы ижара төлөмдөрү жок. Ошо фермерлерге шарт түзүү максатында арзаныраак сатыш керек, жөнөкөй мына касаптардан арзан сатыш керек. Анан бир эле бул эмес, дагы бир жерде бар, Борбор базар боюнча эки жерде уюштурулду мындай местолор.